Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер! Бүгүнкү күнүн окуучусун таң калтыруу үчүн китеп жана борт бул, албетте, жетишсиз. Алардын тилинде сүйлөө үчүн мугалим өзү санариптик дүйнөнүн лидери болуусу керек. Ошондуктан мен өз ишмердүүлүгүмдө санариптик инструменттерди колдонуп, креативдүү мугалим болууга аракет кылам. Сабактарымды сапаттуу жана кызыктуу өткөрүүдө, албетте, мага чоң жардамчы Агартуу академиясы болду. Агартуу академиясы бул жөн гана сайт эмес, бул мугалимдердин кесиптик деңгээлин көтөрүүчү чоң мейкиндик. Сайттын интерфейси абдан жөнөкөй жана түшүнүктүү. Анда эмесе сиздер менен биргеликте карап көрөлү. Демек, жогоруда айткандай, мугалим өзүнүн кесиптик деңгээлин жогорулатуу үчүн курстар бөлүмүн тандайт. Бул жерде баардык курстар бир топтомдо. Сиздер бул курстарды окуу менен эң биринчиден акчаңыздарды үнөмдөйсүздөр жана убакытты дагы үнөмдөйсүздөр. Сайттын дагы бир өзгөчөлүгү мугалимдер үчүн атайын даярдалган ресурстардын жана шаблондордун көптүгүндө. Муну сиз ресурстар бөлүмүнөн карай аласыздар. Демек, бул жерде ар кайсы сабакка тиешелүү шаблондор, көрсөтмө куралдар жана презентациялар жайгашкан. Агартуу академиясынын даяр шаблондору менин убактымды үч эсе үнөмдөдү. Эми мен сааттап презентация жасабайм, даяр, креативдүү, методикалык жактан туура болгон материалдарды сабагымда колдоно алам. Урматтуу кесиптештер, Агартуу академиясынын артыкчылыктарын сиздерге да сунуштайм. Санариптик доордун талабына жооп берген креативдүү мугалимдердин катарын сиз менен чогуу толуктайлы.